Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр. Мынакей, сатууга, кличкасы Хамбурул экен. Машалла, 5,5 айлык кулун чыкты. Тайдын бою да чоң, бүт жери келип калган. Тайдын боюна келсек, бою 1,35, 1,36 метрге. Жашы 5,5 айлык кулун. Келлелери, келлелери. Энеси данчак экен. Атасы Орловский, Чүйдүн жылкысы. Мына тайдын толук көрүнүшү. Узун кулагы. Зардалуу нерсе экен. Ә, жаныбар. Чаткаяктары да жайында, машалла. Буту колдору таза. Буту колдорунан жакындан көргөзүп коелу. Мынакей. Төш омуроолору дагы өзүнө жарашыптуу. Туяктары кара туяктан, эч кандай кыйшык пыйшык жерлери жок. Тайдын келлесине серилери да бийик, серилүү, жакшы нерсе экен. Акчасына келсек, акчасы 125 000 сом, кеми болот экен, сүйлөшүү жолдору бар. Машалла. Тайдын чоштары эми жайында экен, жаныбар. Билесиңер, номерлерин түйүнө калтырабыз. Чалып байланыша бересиңер.